Саламатсыздарбы, Ысык Көл онлайн ютуб каналынын катталуучулары! Бүгүн 23-апрель, Каракол шаары, авторынок. Эми экинчи бөлүктө жеңил унаалар бааларын көргөзүп берейин. Анда эмесе кеттик эле, чет четинен эле баштай берели. Бул жакта прицеп сатылып атыптыр, 110 000 сом дейт. 0559 59 41 16 номерине кайрылсаңыздар болот. Жанында эле Мерседес 124 универсал, кызыл түстөгү экен. Вот это может быть 92-жылкы, 2,3 объем, 810 расход, 350 000 сом дейт. Пятиступка КПП, 210. 0507 613 577 номерине кайрылсаңыздар болот. Анда универсал. Ысык Көл онлайн ютуб каналы. Mitsubishi Montero, бирок маалымат баракчасы көрүнбөйт. Кийинкисин тартып берер. Биякта Audi 100, 87-жылкы, 2,3 объем, 5 0740 42 89 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай Audi. Жанында Passat B3, 93-жылкы, 7,8 расход, 1,8 моно, 160 000 сом дейт. Возможно, вариантын 705 66 82 18 номерине кайрылсаңыздар болот. Ысык Көл онлайн. Мындай Passat. Жанында Audi 100, 2,2 объем, 86-жылкы, 250 000 сом дейт. 705 82 26 65 номерине кайрылсаңыздар болот. Жанында Odyssey, 2002-жылкы, 10-12 расход, 2,3 объем, 8600 доллар. 702 320 629 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай Odyssey. Toyota Carina. 92-жылкы, 2 объем, 6,7 расход, 330 000 дейт. 0507 02 33 44 номери. Так, Гольф, маалымат баракчасы жок экен. Биякта Mercedes 124, 94-жылкы, 2,2 объем, 7,10 расход, механика. 708 821 0 07, 450 000 сом дейт. Договорная. Mazda 626, 89-жылкы, 2 объем, 7,8 расход, срочная договорная дейт. 507 19 35 70 номери. Kia Sportage, Sportage дейт, 99-жылкы, 2,2 объем, 5,6 расход, 750 000 дейт. 708 39 11 74 номер. 4 ВД. Toyota Avensis, 2001-жылкы, 1,8 объем, один хозяин дейт, 520 000 дейт. 0774 04 06 кайрылсаңыздар болот. Универсал экен. Audi 100, 87-жылкы, 1,8 объем, 7,8 расход, 120 000 дейт. 0707 58 27 01 номери. Nissan Primera универсал, 2001 жылкы, 1.8 объем, 6-7 расход, договорная, 700 994 738 номери. Биякта Odyssey, 2002 жылкы, 9-10 расход, 8300 доллар эле, 709 14 42 42 номер. Биякта Audi A6 универсал, объем 2.4, 2001 жылкы, 400 миң сурап атыптыр, 505 330 388 338 номери. Мындай. Hyundai Getz, 2004 жылкы, 1.1 объем, 6-7 расход, 350 миң сом дейт, 501 340 00 011 номери. Audi 80, ак түстөгү, 170 миң дейт, номери 507 589 168. Volkswagen Seat Galeo, 2002 объем, 150 миң сурап атыптыр, срочный, 94 жылкы, 7-8 расход, номери жазылбаптыр. Мында Mazda. Mazda Prius. Тартпай экен. Кетет. Кетип атабы? Жакшы. 3040, 340 миң кетиптир Mazda. Audi. Honda Odyssey, 98 жылкы, 370 миң дейт, 2.3 объем, срочно, 707 47 80 90 номер. ВАЗ 2109, 90 жылкы, 1.5 объем, 880 миң дейт, 755 22 30 номери. Мындай көк түстөгү Honda Stream, 2001 жылкы, 1.7 объем, 7-8 расход, 5800 доллар, срочно, 705 10 98 10 номер. Toyota Avensis, 2002 жылкы, 1.8 механика, 7-8 расход, 530 миң дейт, 505 23 19 57 номери. Жакшы да. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Машина тартып жүрөсүң. Аа. Мен машина тарттым. Тарттым, тарттым. Мактап туруп жиберип. Хорошо. Арзан деп. Жарайт. ВАЗ 2109, 95 жылкы, 1.5 объем, 6-7 расход, 100 миң сурап атыптыр, 709 12 85 45 номери. Бул жакта Нива Тайга, 96 жылкы, 1.7 объем, 8-9 10 расход. Аа, кудай кааласа. Мында 180 миң сурап атыптыр, срочный, 705 40 40 90 номери. Матовый цвет, кара. Мерседес пятиступка дейт, 708 476 355 номери. Канчада аласың, тууган? 300 деп атабыз. Audi A6 универсал, 95-жылкы. Көл онлайн 2.6. Жакшы, жакшы. Комментарий жазам постоянно. Рахмат. 10-12, 460 000, 501 507 438 номер. Салондор бүт тартасың. Все жарайт. Мындай универсал. Кожа, рожа, Байырбек. Жеген. Push start менен оталат. Моторун басты. Жок, мотору никакой болуп багажниги. Май, аягы табынбайт, бүт зың. Зың машина дейт. Все хорошо. Дагы бир жолу номерин көргөзүп коеюн: 0501 507 438. BMW 94-жылкы, эки куб, 320 000 дейт. Номери 709 70 30 50. Кийинки рядка туруп, биякта маалымат баракчасы жок экен, андыктан биздин баракчага катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Уланталы. Биякта Мерседес 235, 96-жылкы, 2.3 объем, автомат, прошу, 4030 доллар дейт. 709 69 54 04 номер. Passat B3, 93-жылкы, эки объем, моно, 7.8 расход, 320 000 дейт. Сказал же. Обмен на автоматы, 707 76 09 09 номери. Honda Fit, 380 000 сурап атыптыр, 2001-жылкы, 708 26 14 56 номери. Audi 80, 91-жылкы, 1.8 моно, 7.8 расход, 130 000 дейт. 709 23 96 22 номери. Так. Passat B3, 88-жылкы, 1.8 карбюратор, 7.8 расход, 160 000 дейт. 709 23 96 22 номери. Mercedes 124, 87-жылкы, 2.3 объем, 8.10 расход, 185 000 дейт. 05 158 номери көрүнүп алып, жакшы. Passat B3, 91-жылкы, 2 объем, инжектор, 7.8 расход, 185 000 дейт. 0505 21 03 85, срочно. Golf 3, 94-жылкы, 1.6 моно, 6.7 расход, 160 000, 709 702 300. Ано. Эмне да? YouTube. YouTube ба? Audi C4, 91-жылкы, 2 объем, 7.8 расход, 271 000 дейт. Моусун эметип кой. Телефон эне квадрат эле кетти. Экөөнү тең ичип алсын. Audi эки объем, 709 60 59 91 номер. Чалсаңыздар болот. Mercedes 95 жылкы, эки объем плита, 551 522 633, пятиступка. Аудинин маалымат баракчасы көрүнбөйт. Бул жакта Галант, 95 жылкы, 160 миң экен. Сен реклама кылабызчы. 86 миңден ашуун катталуучусу бар karakol.com.kg Инстаграм баракчасын сунуштайбыз. Бул жакта акыркы жаңылыктар, андан тышкары өз жарнамаңыздарды берсеңиздер болот. Баракчага катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Анда эмесе уланталы. Audi 100 1.8 объем моно, 90 жылкы, 221 78 82 14, баасы 220 миң. Көлмөк каскад. Тиктокко чыгарып кылсак. Жок, Ютубка. Ютуб. Нива Тайга, 2002 жылкы, 1.7 объем, 390 миң, 501 17 77 74 номери. Бул жакта Audi S4, 92 жылкы, 2.3 объем, 10 12 расход, 220 миң, 705 43 47 47 номер. Audi 80, 90 жылкы, 1.8 моно, 6.7 расход, 150 миң, 707 700 105. Шестерка турат, бирок маалымат баракчасы жок экен. Kia Shuma дейт, 2002 жылкы, 1.6 объем, 6.7 расход, 230 миң дейт, 704 08 63 64 номер. Opel Combo, 2001 жылкы, механика, 1.6 объем, 6 5.8 расход, хорошее состояние, дизель экен, 250 миң сурап тур, 505 97 57 75 номери. Бияка Toyota Carina, 87 жылкы, 1.6 объем, 7.8 расход, 120 миң дейт, возможно варианты, 709 98 50 07 номери. Audi 80, 90 жылкы, 1.8 инжектор, 7.8 расход, прошу 200 тысяч дейт, 708 51 39 91. ВАЗ 2174, 2008 жылкы, 1.6 объем, 160 миң, 704 801 888 номер. Audi 100 универсал, 88 жылкы, 1.8 объем, 7.8 расход, 170 миң, 704 31 42 28 номери. Бул жакта Nissan Almera, 95 жылкы, 1.4 объем, 6.7 расход, 150 миң дейт, 709 994 975. Салон. Жок, кийин ала могуну кийимден окшойт деп атам. Ошо нормально болчу. Mazda 3 жылкы, 2.8 объем, 6500 доллар, 557 202 294 номер. 2.5, братан. 5. 2,5 он. 2,5. Семиместный, да? Мгм. BMW 502 110055 номер экен. Цена 230 миң. Passat B3, 92 жылкы, механика. Объем 1.8, 7.8 расход, срочный 260 миң дейт, 705 15 50. Эң акыркы номерин окуп коеюн: 501 12 83 07 номери. Кайсы канал там? Ысык Көл онлайн YouTube. Mercedes 124, 88 жылкы, 3 объем, инжектор, 2 250 миң сурап отур. 999 04 52 80 номери. Бул жакта Isuzu турат. 600 миң сурап атыптыр. 559 99 26 33 номери. Байкеси, тартып атасыңар. YouTube'га Ысык Көл онлайн. Ысык Көл онлайн десеңерчи. Mercedes 124, 91 жылкы, механика, 2 объем, 8 10 расход, 502 0 06 10 53 номери. Дагы бир Мерс, 89 жылкы, 2,4 объем, дизель, 5,6 расход, 180 миң, 707 32 61 45 номерине чалсаңыздар болот. Ушун менен бүгүнкү экинчи бөлүктү аяктайлы. Азыр ылдый жактагы рядты тартып, машиналардын бааларын көргөзүп берем силерге. Ысык Көл онлайн YouTube каналы болду. Андыктан биздин баракчага катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.